Эгер сиз биздин каналда биринчи жолу болгон болсаңыз, каналыбызга катталып, жанындагы коңгуроону жандырып койгонду унутпаңыз. Чачкан сууларын карасаңар булардын. Эптеп ушинтип алдап атышат да чачкан сууларын кебетесин. Балыкчы чаң, күндө чаң. Бул өкмөт эмнеге ушунча карапайым элди алдай берет билбейм. Качан гана мындай бир аты ушу чын жүрөктөн кызмат кылышат элге билбейм. Ушундай болуп атат. Эч бир кыймыл жок. Мына 2 жыл болду, эч бир кыймыл жок. Үйдүн баары чаң, көчөнүн баары чаң. Жолгошу жүрүш, машина менен жүрүш вообще невозможно болуп калды. Өкмөт башындагылар, урматтуу премьер-министр, көңүл буруп койсоңуздар ушу жолго. 2 жыл болду, качан машина алдап эле, элди алдап эле жүрө бересиңер. Бакшыны, балыкчынын эли, көлдүн эли, булар сабырды унутушпайт экен, көл экен деп эле ушул нерсени пайдаланып да убакытты созуп жүрө беришпи болбойт го. Мына адилеттүү иш кылсаңыздар болот. Чаң, көчөнүн баары чаң. Боз ала чаң. Элге кыйын, таксисттерге да кыйын, маршрутка жүргөндөргө да кыйын, баардыгына кыйын мына. Эми чачкан суусун кара, булар деген ушундай да, булар деген ушул сууну чачтык, ушунча суу чачтык деп ушунун акчасына списание кылышат да. Эми чачкан суусун карап көргүлө, жөн эле бир себелеп кетти эчтеке мына. Жөн эле бир чачкан суусун карасаңар, качанкыга чейин элди ушинтип алдашат билбейм. Кудай кечирсин. Өкмөттөгүлөрдүн баардыгына Аллах таалам ыйман, инсап берсин. Мындай адилеттүү элге, ичпей жебей адилеттүү элге кызмат кылса экен, ушинтип эле кудайдан тилеп калдыкчын. Кантип уялбай анан телевизорго чыгып алып анан элге акыл үйрөтүшөт. Ак көйнөк кийип, галстук тагып эле акыл үйрөткөндөн башка эчтеке билбей калды бул өкмөт. Сүйлөгөндөн башка эчтеке билбейт баардыгы. Бир шайлоого бир аз убакыт калганда баары пиар кылып, телевизордон улам улам сүйлөп, кыйым болуп сүйлөп калышат. Ишке келгенде эчтеке жок. Эптеп бир бийликке, бир эмеге, бир креслого отуруп алгандан кийин эле бүттү. Эч бир кыймыл аракет жок, бүттү анан. Тойлордо төргө отуруп эле, устукан жеп эле, улуу урматтуу болуп эле калышат. Эч бир пайда жок. Уялгылачы өкмөттөгүлөр, уялгылачы. Уялсаңар боло, качанга чейин ушундай